Мен Мундузбек, араңарда жаман акын. Бараткан кылдыратып арабасын, башчыларга сын айткан эл баккын деп, бага албай жүрүп өзү кара башын. Баягы эле Мундузмун, баягы эле, байкап сынап кай жагыман карабасын. Өлкөм үчүн ырымдың арнай берем, өзгө жандар сындасын, табаласын. Көк жал мүнөз Элмирбек устатымдын көтөрө албасам да даражасын, көтөрүп келе жатам аманатын. Өзүмдү өзүм түшүнбөй, өмүрүм өттү бүтүндөй. Чытырап күйбөй ышкактым, чылымдан чыккан түтүндөй. Жаркылдаган жаштыкты жашадым бирөө үчүндөй. Илептей болгум келчү эле, ийилдим далай үтүрдөй. Көрсөк да турмуш зардабын, көсөмүм Элмир байрагын көтөрсөм деймин түшүрбөй. Мен Темирбек, темир үзөр чактамын. Журут ичине сиңээлек айтканым, коргошундай болбосо да саптарым, кошоматчыл оодарын айтпадым. Чечип алып маселени өкүнгөн, чегинен да ашып кеткен шашмамын. Элетимден шаарды көздөй шашканым, Элмирбекти ээрчип өттү жаш чагым. Жашоодогу эң биринчи ооматым, жакшы чөйрө, жакшы устат тапканым. Элге ырдап Элмирбектин дастанын, элге эстетип Элмирбектин басканын, алп Элмирдин аманатын аркалайм, акыреттин көргөнчөктү макшарын. Мен Элмирбек, катардагы бирөөмүн. Кармабаган кара дыйкан күрөгүн, кара жумуш кыла келсем жүдөмүн. Элмирбектин шакирти деп Элмирбек эсиндегер кала алсам бирөөнүн, каниетим ошол болмок дүйнөдө. Казалырым калктын алса жүрөгүн, ууртумдан уус кетелек кезимде уурттаганмын Элмирбектин мүрөгүн. Элмирбектей болбосом да жеткилең, Элмирбектин атын алып жүрөм. Ай төртөөбүз, ай төртөөбүз, нени гана көрбөдүк. Арам жандар уу берсе да өлбөдүк, адал жандар суу берсе да өнбөдүк. Аркы берки тиги буга урунуп, аста секин келатабыз жөндөлүп. Ай төртөөбүз, нени гана көрбөдүк. Бир кезекте сопуларга кошулдук, бир катарда сүкүт тартып отурдук. Бир кезекте бирге каттап мечитке, бир да күнөө кылбагандай созулдук. А бир кезекте теңирчилер тепеңдеп, биргели жолубуз бир экен деп, келип кечке башыбыздын айлантып, кеңсебизди алышты элем экен деп. А бир кезекте чет өлкөлүк уюмдар бизде жалаң иштейт дешип кыйындар, төртөөң келип иштесеңер болот деп, көргөн күнүң майрам шаңга толот деп көп айтылды күбүр менен шыбырлар. Бирок кыргыз деген жүрөк макул болгон жок, кызыктырып турса дагы тыйындар. Ай төртөөбүз, нени гана кылбадык. Ашыктыктын алоо ырын ырдадык. Ар жок бизде, ач кол туруп өзүбүз арууларга 101 роза сыйладык. Аста базып селкилерге барчу элек, Асылбектин чоң костюмун шымданып. Эрге бери ошолордун далайын ээн жерде кучакташып ыйладык. Өткөн өттү, кеткен кеттиң өкүнбөйм, келатабыз эптеп септеп чыйралып. Эх төртөөбүз, нени гана кылбадык. Эн Элмиштай. Сен Элмиштай сезимдергең алданып, селкилердин бирөөсүнөн арбалып, келиниңер кече калды таарынып, келели деп келүүчү элең жайгарып. Теңир тоону көчүрүүчү немедей Темирбектин машинасын айдадык. Жолдон токтоп жоодураган гүл алып, жол болчудай бардык эле шаңданып. Асылзадаң чыкпай анын ордуна атасына калдык эле кармалып. Аркы үйдөгү кошунаңыз тайкем деп, адашыппыз, кечириңиз, байкем деп, а кишинин колунан араң чыктык карганып. Ошол кызың келин болду бирөөгө, оомат күтүп оромолун байланып. Биздин турмуш буйлазы жок буурадай бара жатат, бара жатат сандалып. Биз төртөөбүз кайда гана жүрбөдүк, махабат деп кимди гана сүйбөдүк, акынбыз деп сулууларга мактандык, адам сезип өзүбүздү дүйнөлүк. Арабызда жалгыз эле мен эмес, ак сүйүү деп бумукемда жүргөн сүйрөлүп. Ашык болуп жашуулуу келинге аз жерден кала жаздап үйлөнүп. Ал сулууңду ала качып бирөөлөр, азап жолдо талай жүрдүң сүйрөлүп. А Темирбекти айтпай эле коеюн. Тең туштукту Теңир берген сый көрүп, эрдиги да иттиги да жазылган биздин өмүр ирети жок күндөлүк. Ай төртөөбүз кайда гана жүрбөдүк. Ай төртөөбүз нени гана укпадык, жакшысын да жаманын да куптадык. Кээ бирөөлөр алик албай кеңкейсе, кээ бирөөлөр салам айтты суктанып. Аргымагын тартып берип алдына, арабызда көп жандарды буттадык. Алкыш эмес, сөгүш угуп алардан ачуу жашка каректерди чыктадык. Арман муңун мекениңдин айтпа деп, ашыкемди эмес, ташыкемди макта деп, айрым жандар буйрук кылды, укпадык. Биз ошондо бөлүп койгон катардан бир адамдар айлык пулун кысканып, токоч берүүчү той аштардан тыш калып, Токтогулдун улуу жолун туштадык. Тирек болор устатыбыз Элмир жок, тилдерибиз турган далай кыскарып. Тирек болор устатыбыз Элмир жок, тилдерибиз турган далай кыскарып, жубатчубуз бирибизди бирибиз Жусуптардын тарыхына шыктанып. Ал кездеги байоо балдар азыры жок, аз да болсо азуу кагып, тиш кагып, кеме болуп төрт калагы шакылдап, келечектин аралына жакындап, келатабыз муз жарып. Биз Элмирдин өнөрдөгү балдары, бирге болгон жыргалыда арманы. Уу жуткандай уу айран бар ичимде, ушул күндү устат көрө албады. Аппали деп залда сүрөп олтурган ар бириңер эл билсиңер залдагы. Биз Элмирдин өнөрдөгү балдары, бир туугандай туташ болгон жандары, чалкар устат, шакирттерим алга деп чарк айланып келген чыгар арбагы. Кылсак болду кыргыз үчүн бир кызмат, кызыктырбайт калганы. Биз Элмирдин өнөрдөгү балдары, бир ачканбыз айтыштагы каалганы, бийигинен түшпөсүн деп байрагы, бизди Кудай акын кылып шайлады. Устатымдын орундалат максаты, улуу журтка тийгизе алсак пайданы. Биз Элмирдин өнөрдөгү балдары, бириккенде ала тоодой салмагы, чар тарапка Элмир ырын ырдайбыз, чала берсин чалгырт жандар чалманы. Баардыгыбыз айлан алсак Элмирге, башын ийип Таазим кылат хан дагы. Эй, бале. Баракелде. Темирбек Матыбаев, Элмирбек Иманалиев жана Шайлообек Отунчуев, Мундузбек Борончиевдер башынан өткөндү айтты. Илгеркилер айтып койчу эле, жашабай жатып сен эмнени көрдүң деп койчу эле. Анын сыңарындай жаш туруп бир топту көрүптүр. Айтыш фонддун балдары кылбаганы калбады, Элмирбектин балдары эмнеткени калбады болуптур буяга. Кол чаап сүрөп коюңуздар.